Selamat Sarı, hürmetli bugün biz 9. klasta 9. klasının Kırgızistan tarihi sağlanan temanı olay ile ütkünkü tema olay Kırgızistan göz kıranıstıktan algaç 10 yıldığında degen temanı ötöz. Ütkün temada bizlerden kulaştığına Kırgız memleket tüylüğünün göz kıranıstık Kırgız memleketin jariyalanışı yönünde söz kılamız. Bugün bolsa atalgan temada sürüşöz. Bu sabah iki bölükten turat. Birinci bölümünde 10 yıllıkta gayil çarbası, memleketlik atributlardan kavlanışı, birliktin bölünüşü, gayil çarbası, oşundoy ile mençikleştirü turalı sülüşöz. Andemesi sabahın negizgi maksatları olup, Kırgızistan'dan cami atributlarının kavlalı prosesi minen tanışasınlar, kayısıcılığı emni sebepten kanday şartta kavlalındı, oşundoy ile Kırgız Respublikası'nın memleketlik birliğinin tüzülüşümünden tanışasınlar. Bu degen memleketlik birlik, prezidentlik, parlamentlik, yani hükümetin kaysıl şartlarda, emine parlamoçada, milletli fonksiyonlarda bölünüştü. Yani şimdi öyle üçüncüsü, algaçkı 10 yıllıkta ayıl çarbasının navalı, yani mençikleştirin natijası menen tanışasınlar. Şimdi mesela savaştı başlasak, Kırgızistan hükümet savaşa bir gayrılıp, estey turan bolsok kımışı konşu mamlekettir göz karanlısı mamlekettir şerikleştiğin tüzülüşü menen Kırgızistan göz karanlısı alışı menen jiyintik tağımız bugün oşul tema ulayız. Semi Kırgızistan göz karanlısı aldı. Algandan kiyin albette ar bir ülke mıyzam talasına geliş için özünün konstitusiyası menen jaşat. Dalışul Konstitusiyonu Kırgızistan 1993 yılı Jogorku Kengeştin 12. siyezinde 93. yılı 5. mayda kabul alınan jana oşol gündön baştap şul günge çeyin değerlik 30 yıldan beri 5. may Kırgız Respublikası'nın Konstitusiyon günü katarı belirlenip mayran günü katarı belirlenip değil mi? Konstitusiyada imne deyip yazılgan. Konstitusiyada bizden Konstitusiyada Kırgız Respublikası hukuk tutkan dinge negizdelbegen mamleket bolup tüzülgön erktüü birimliktüü demokratiyalык respublika. Kırgız Respublikasının erktüülügü çektelbeyt, alanın bütündöй аймагын камтыйт. Kırgız Respublikasının eli erktüülүктүн ээси жана Kırgız Respublikasının мамлекеттик бийликтин бирден бир туткасы. Эл өз бийлигин түздөн түз ошондой эле мамлекеттик органдар аркылуу ушул Konstitusiyanın jana Kırgız Respublikası'nın nizamların negizinde yürgüzöt. El şaylagan Jogorku Kengeş jana prezident gana Kırgız elinin atınan sүйлөөгө укуктуу деп берилген жана парламентке көрүп турасыңар, парламентке көбүрөөк ыйгарым укук ошол мезгилде болгон. Биз ал кезде билебиз, ошол мезгилде Кыргыз Республикасынын президенти Аскар Акаев болгон. Ага чейин мамлекеттик атрибуттарды даярдоо ошолорду кабыл алуу боюнча конкурстар жарыяланып, бир катар желектин ошондой эле герптин үлгүлөрү боюнча бир катар конкурстук иштер жарыяланган. Жыйынтыгында Кыргыз Республикасынын мамлекеттик желеги Жогорку Кеңеш тарабынан 1992 жылы 3 мартта бекитилген. Анын долбоорунун авторлору же болбосо чечмелеп, мындай чечмелер биз бүгүнкү күнгө чейин силер жакшы билгендей түндүк 40 nur çalışıp durat, ortodoğu boz üy, birimliktin bulağı degendey, Kırgız'dan kızıl tuğusu de buşun bağırdım filosofiyalı oylarda çağındırgan avtorlar, Aydar Bekov, Cahitçi Bekov, İftar, İptarov, Cana Matayevdar buluşkan. Oşun böyle Sıdıkov dağı bu havalalı da olgun. Alemi Kırgız Respublikası'nın mamlekettik gerbi Jogorku Kengeş tarafından 1994 yılı 14 yanvarda bekitilgen. Авторлору Абдыраев жана Дубанаев болуп эсептелген. Эми Кыргызстандын ошол мезгилде 1992 жылы эстер чачырап бардык баалар экономикалык термин бул. Бардык баалар эркин кой бере башталгандан кийин экономикалык кризистин курчушуна же болбосо азыркы вирус боюнча нефттин баасы өсүшү боюнча көрүп атасыңар инфляция деп туруп доллардын баасы жогорулап атат. Ошондой эле ошол мезгилде өндүрүштүн төмөндөшү жана инфляциянын курчушуна алып келген. Демек бул кризистик абалга келип калган. Ушундай кырдаалда 1993 жылы 4 майда улуттук валютаны башча айтканда сомду киргизүү чечими президент тарабынан сунушталып кабыл алынган.
10. maydan tartıp uluttuk valuta som mesela kanda bizim valuta o som da oturat som paydalanla başlayan demek cügürtüğü getir özünün bugün günkü çeyin Orta Aziya aymaklarındaki yeni bir turuktu akça birdiği katarı hesaplanıp geldi. Demek Kırgızistan'ın bir bunda çıkanda tarihi özünün memleketini tüzü için akırın Jalpak tilinin aytkanda butunan turup kele jatat. Эми бийлик, мамлекеттик бийликти бөлүштүрүү жөнүндө айта турган болсок, Кыргыз Республикасынын президенти 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Бир эле адам катары менен 2 мөөнөттөн ашык республикасынын президенти боло албайт деп көрсөтүлгөн 93-жылкы мыйзамда президент болуп жашы 35'ten 65 ортосунда кыргыз тилин билген жана расмий тилди билген, орус тилин билген президентке талапкер катары көрсөтүлгөнгө чейин республикада 15 жылдан кем эмес жашаган Кыргызстан жараны шайлана алат деп көрсөтүлгөн. Ал эми мыйзам чыгаруу органы бийлиги эки палатадан турган. Бирөө мыйзам чыгаруу органдары, экинчиси эл өкүлдөр жыйыны. Демек бул жерде көрүп атасыңар, биринчи мыйзам чыгаруу органы дал ушундай конституцияга өзгөртүүлөрдү, жаза кылмыш процессуалдык кодекстерине, жер суу кодекстерине бардыгына өзгөртүүлөрдү киргизе алган палата болуп эсептелген. Ал эми эл өкүлдөр жыйыны алардын иши парламенттин функциясы боюнча эсептесеңер 3-чү чейректин ортосунда адам жана коом сабагынан менен токтолобуз. Аткаруу бийлиги дегенде бүгүнкү күндө өкмөт, Кыргыз Республикасынын өкмөтү жана жергиликтүү мамлекеттик администрациялар булар аткаруу бийлиги катары ошол 93-жылкы мыйзамда көрсөтүлгөн. Андан кийин бийликтин 4-чү бир тармагы катары эсептелген бул сот системасы болуп эсептелет. Сот бийлигинин курамына төмөндөгүлөр кирген. Бул сот бийлиги өзү көз карандысыз чечим чыгарыла турган орган болуп эсептелет жана сот бийлиги төмөндөгүдөй органдардан турат. Биринчи конституциялык сот, экинчи жогорку сот, жогорку арбитраждык сот жана жергиликтүү соттор. Мындайча айтканда райондук, областтык шаардык соттор болуп бөлүнгөн. Бул болсо Кыргызстандын өкмөт үйү, бүгүнкү күндө ошол мезгилде парламенттин үйү болгон, парламент жайгашкан Кыргыз Республикасынын Жогорку Совети 1992-жылы 26 февралда Кыргыз Республикасынын өкмөт жөнүндө мыйзам кабыл алган. Мыйзам боюнча 28 февралда Жогорку Советтин 8-чи сессиясында Чыңгышев премьер министрлигине бекитилген. Демек Чыңгышев ошол мезгилде премьер министрлигине бекитилип ишин баштаган. Мамлекеттик катчылык ордуна вице премьер министрлик киргизип, ага Кузнецов, Эркебаев, Отунбаева бекитилген. Бир катар министрликтер жоюлуп, алардын ордуна 14 министрлик, 7 мамлекеттик комитет, 6 мамлекеттик агенттик жана 5 мамлекеттик инспекция уюштурулган. Демек силер көрүп атасыңар Кыргызстан эң биринчи өзүнүн мамлекеттик атрибуттарын кабыл алды, кандай мыйзамын кабыл алды, ошону менен 1-2 жылдын ичинде 92, 93, 94 жылдар ушул 3-2 жыл чечүүчү жылдар болуп эсептелген. Мамлекеттин пайдубалын түптөө үчүн дал ушул жылдарда мыйзамды кабыл алып бийликти бөлүштүрүү иштерин баштаган. Демек пайдубалын түптөй баштаган мамлекет жаш мамлекет катары эсептелгенбиз. Ал эми 1994-жылы сентябрда парламент экиге бөлүнгөн, жогоруда сөз кылгандай эле 1994-жылы 22 октябрда референдумда эл эки палаталы парламент түзүүгө макулдугун берген. 1995-жылы февралда эки палаталы парламентке шайлоо болгон. 1996-жылкы референдумда Кыргыз Республикасы башкаруунун парламенттик формасынан президенттик башкарууга өткөн. Демек ушул алгачкы 5 жылдык, 4 жылдык, 5 жылдыктын ичинде Кыргызстан эли президенттик башкарууну тандап алган жана бул өлкөнүн кризиске алып келишине себеп болгон. Муну алдыңкы темаларда өтөбүз. Демек Кыргыз парламентин басып өткөн жолу эң алгачкы кадамдар ушулар болгон. Кийинкиси туруктуу иштөөчү 35 депутаттан турган эки палаталы 35 депутаттан жана мыйзам чыгарышуу 70 депутаттан турган эл өкүлдөр жыйыны түзүлгөн.
2005 жылы февраль айында Кыргыз Республикасынын бир палаталуу жогорку кеңешине шайлоо болуп өткөн. Демек 2005 жылы февраль айында эки палаталуу системадан Кыргызстан баш тартып бир палаталуу системага өткөн. Демек алгачкы 10 жылдыкта кыргыз парламентаризми, ошондой эле өкмөтү, президент институту акырын түзүлүп мамлекет катары жашай баштады десек болот. Эми 1992 жылкы июлда Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши, мурун жогорку совет деп атап келсек, эми жогорку кеңеш деп кыргызча аталды. 9-жу сессиясы 1992-95 жылдарга карата экономикалык реформанын программасын кабыл алган. Программада менчиктештирүү, жер реформасы, калкты социалдык жактан коргоо, мамлекеттик инвестициялар боюнча конкреттүү милдеттерди аныктоо, жеке менчикти киргизүү, соода эркиндиги, экспорт жана импорт боюнча чектөөлөрдү жоюу, бааларды либералдаштыруу деген программаны кабыл алып, бул мамлекеттин экономикасын чыңдоого багытталган алгачкы кадамдар болгон. Биз силер менен өткөнкү сабактарда өткөндөй 3-чү чейректин аягында Кыргызстан негизинен советтик өлкөнүн СССРдин курамына киргенден кийин жеке менчик жок болгон, бардыгы мамлекеттик эсептелип колхоз совхозторго бөлүнгөнбүз. Эми акырындап Кыргызстан жеке менчик программасын, менчиктештирүү программасын тандап алган. Бул кандай жүрдү? Программанын негизги максаты эмне эле? Эмне үчүн биз менчиктештирүүгө кирдик? Ал боюнча төмөндө сөз кылабыз. Биринчи, экономикалык абалды жөнгө салуу. Ошол мезгилде экономикалык абалыбыз өтө начар болгон. Жогоруда айтып кеткендей, инфляция, экономикалык тартыштык, жакырчылык, калктын социалдык экономикалык абалы начарлашы болгон. Өндүрүштүн төмөндөшүн токтотуу негизги максаттын бири болгон. Себеп дегенде өндүрүштүн токтотуу бул менчиктерге бере турган болсок, конкуренция пайда болот дагы, өндүрүш андан ары өнүгөт деген негизги ой болгон. Экономиканын өсүшү үчүн шарттарды түзүп болгон. Бул негизги 3 максатта бул программа ишке ашырыш үчүн эмнелер керек болгон? Биринчи, тармактар боюнча реформа жүргүзүү, рыноктогу баалардын ролун көтөрүү болгон. Экинчи, монополияларды акырындык менен жоюу, конкуренцияга жол ачуу, биз жогоруда сөз кылдык. Үчүнчүсү, менчиктештирүү, мамлекеттик экономикалык ишкердүүлүккө кийлигишүүн азайтуу, товар өндүрүүчүлөрдүн ишине тике контролдук кылууну токтотуу. Демек жеке эркиндикти алган, менчиктештирүүнү алган бизнесмендерге, ишкерлерге шарт түзүп берүү негизги программа максат катары кабыл алган. Бул баягы Аскар Акаев ушул программаларды өлкөнүн башына туруп кабыл алып атканда өзү же болбосо бул программаны ойлоп чыккан эмес. Туура албетте муну ошол мезгилдеги, ошол мезгилге чейин дүйнөлүк кризисте Америка, Маргарет Тэтчер башында турган Англия колдонгон ушул системаны колдонуу аркылуу ишке ашырууну максат кылган. Бул программанын башталышы туура багытта жүргөн. Бирок 1900 ага чейин атайын мыйзам кабыл алган. 1991 жылы 20 декабрда Кыргыз Республикасынын жогорку кеңеши Кыргыз Республикасында менчикти мамлекеттен ажыратуунун, менчиктештирүүнүн жана ээлик кылуунун жалпы башталыштары жөнүндө мыйзам кабыл алган. Мамлекеттик мүлктү башкаруу жана ээлик кылууну колдоо боюнча комитет маммүлкком түзүлгөн. Менчиктештирүүнү атайын комиссия көзөмөлдөй турган болгон. Бирок ушул нерселердин баардыгы өлкөдө бул программанын ишке ашуусуна тоскоолдук кылды. Ага бир нече себептер бар, ал төмөнкүлөр. Биринчи, ишканалар мамлекеттик жетекчилер жана чарба жетекчилери тарабынан каалагандай сатыла баштаган. Демек баягы маммүлкомдун башчылары, демек коррупциялык системанын терең кириши буга тоскоолдук болгон. Экинчиси, өткөн мезгилдеги башаламандыктан пайдаланып, тактап айтканда Кыргызстан көз карандысы алып, инфляция болуп, экономикалык начар болуп жаткан мезгилден пайдаланып, көптөгөн көмүскө акционердик коомдор, фирмалар пайда болуп, карапайым элди ачык алдоого өтүшкөн. Мурун баягы элдин аң сезими түшүнүгү дагы советтик мезгил, советтик системада 70 жыл бою жашап, ошол системада калыптанып калган үчүн акционердик коомдор элди ачык алдоого өтүшкөн. Үчүнчүсү, бийлигине жана байлыгына таянган адамдардын тобу мамлекеттик мүлктүн орчундуу бөлүктөрүн ээлеп алышкан же сатып жиберишкен.
satış örüşkende dağalar birbirine arzan bağda satışkan. Ya olursa aksiyonerdi komnurgu en tümünkü arzan bağda satışkan. Menşikteş turu eldin paydasına zürgüzülbey alardın hukukları kemsintilgen. Demek joğurkudagı 3 айтып кеткен биздин талаптар буга түзмө-түз туура экендигин далилдеп турат. Андан кийин жумушчу орундарын сактоо жана өндүрүштү кеңейтүү жөнүндө эч кандай кам көрүлгөн эмес. Бул менчиктештирүүдөн кийин ичиндеги аппараттарды бардыгын тышка сатуу же болбосо ошол завод фабрикаларды тышка көчүрүп кетүү пайда болгон. Бул өлкөнүн кризистик абалына алып келген. Эми бул экономикалык жагы, эми болсо айыл чарбасы кандай болгон? Жалпы айыл чарбасы боюнча биз ошол мезгилде айыл чарбасы дегенде колхоз-совхозторду түшүнөбүз, түшүнчүбүз буга чейин. Эми 1990 жылдан аягында 1172 колхоз жана завхоз таркатылып, ордуна 17,5 миң дыйкан чарбалары, 197 кооперативдер, 120 майда ишканалар, 119 ассоциациялык акционердик коомдор түзүлүп, алар айыл чарба продуктуларын 52% өндүрүшкөн. Демек ушул жерден баягы колхоз совхоздор таратылгандагы дыйкан чарбалар, жеке менчик дыйкан чарбалар, биримдиктеги дыйкан чарбалар, кооперативдер, майда ишканалар түзүлүп, мындай жерде мамлекеттин байлыгы жалпы толук түрдө бара-бара менчиктештирүүгө өтө баштады. Жер жана агрардык реформаны жүргүзүүнүн натыйжасында укуктуу экономикалык негиздер төмөндөгүдөй болгон. Айыл чарбасында жеке коллективдүү жана мамлекеттик менчикке негизделген көп укулаттуу экономика түзүлгөн. Демек эң биринчи жеке менчик болгон, андан сырткары коллективдүү менчиктер болгон, андан кийин мамлекеттик менчикке негизделген экономика түзүлгөн. Экинчи айыл чарба продукцияларын өндүрүүдө, бөлүштүрүүдө жана керектөөдө монополия жоюлган. Монополия деген бир уюмдун же болбосо бир ишкананын же болбосо бир компаниянын толук бир ээлик кылуусу бир тармакка. Бирок бул нерсе ишке ашкан эмес. Бул конкуренцияга алып келиш үчүн монополия жоюлган. Үчүнчүсү жеке менчиктин киргизилиши менен өндүрүштүн натыйжалуулугун көтөрүү үчүн шарт түзүлгөн. Дал ушул шарттарды аныктай турган болсок, эми Кыргызстанда жерди менчиктештирүү боюнча буга чейин мораторий жарыяланып, тыюу салынган, бирок 2000 жылы төмөндөгүдөй бир талаптар өсүп чыкты. Бул 2000 жылы 13 декабрда Кыргыз Республикасынын президенти Жогорку Кеңештеги талкуудан кийин Жер кодексине жерди сатууга жана сатып алууга тыюу 5 жылдык мораторий жөнүндөгү статья алынып ташталган. 2001 жылы август айында Кыргызстандын өкмөтү айыл чарбасындагы жер участокторун сатып алуу тартиби жөнүндө жобону бекиткен. Агрардык реформанын натыйжасында 2002 жылы айыл чарба продукцияларынын 90% менчик чарбаларда өндүрүлүп баштаган. Демек жерлерди жер кодекси жерди сатууга тыйган мораторий алып салгандан кийин, бирок бул жерди басып алуу, мыйзамсыз турак жайларды салуу мыйзамсыз менчиктештирүү менен коштолуп жүрүп отурган. Демек жигиттер, Кыргызстандагы эң алгачкы 10 жылдыктын алгачкы 5 жылдыгы эң бир жакшы реформалар, эң бир жакшы багыттар дүйнөлүк практикадан, дүйнөлүк сабактан алынган жолдор менен кете баштаса, 96 жылдардан баштап өзүнүн бир туура эмес саясатын, коррупциялык, ошондой эле мамлекеттик экономиканы көтөрүү жана саясий абал боюнча туура эмес жолго бараткандыгы ушул мезгилден баштап эле көрүнүп калган. Кийинки сабакта ушул теманы улай Кыргызстандын коомдук дүйнөлүк уюмдардагы алган орду, чет өлкөлүк кыргыздар менен болгон мамилелер, кыргыздар менен болгон мамилелер, улуттар аралык мамилелер, ошондой эле 2000 жылдагы Баткен окуясы жөнүндө экинчи сабакта кенен сөз кылабыз. Көңүл бурганыңар үчүн чоң рахмат. Саламатта калыңыз.